Кыз бала турмушка чыкканда бир нерсесиге маани берет: акчасына. Акчасына маани берет экен деп, баардыгы качышты баштайт да. Акчасыга маани бериши бул нормал көрүнүш, урматтуу мекендешим. Эмне үчүн? Жеке мен карындашым болсо, карындашымдын бир акчасы бар, бай, дин жагынан дагы, акча жагынан дагы бай жигитке турмушка берем. Эмне үчүн? Мен ошондой жашоодо күйөө баламды бай болуп, диний жактан дагы, дүйнөлүк жактан дагы бай болушун каалайм. Сен дагы өзүңдүн карындашыңды, эжеңди бере турган болсоң, жездең же күйөө балаң бай болуп, жакшы жашашын каалайсың. Аял дагы ошону каалайт да, урматтуу мекендешим. Аял ал тараптуу ойлойт, кыз бала ар тараптуу ойлойт, себеби өзүн багыштап атат, өзүн байлап атат, өмүрү ошо менен өтөт. Эмне үчүн да карабаш керек? Албетте, караш керек, сөзсүз түрдө караш керек. Жигиттин акчасына, байлыгына караш керек, маани бериш керек. Ыйман маселесине дагы маани берип, акча жагынан дагы. Ал кайсы ушул жашыга чейин, 30га чейин, 25 жашка чейин бир кесип кылбаган болсо, бир жерде окуган болбосо, көчөдөгү бир туш келгенге тийип кеткидей. Урматтуу мекендешим, эмнени айткым келет? Маани бергени бул туура нерсе, себеби анын эртең бала төрөйт, андан эртең бала төрөйт, балдары, өзү ошол жакшынакай жашоодо жашашты каалайт. Бүгүн ошол нерсе үчүн акча керек, акча табыш керек.